Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз ушул сезонго, улак сезонго жакын, машалла, бүгүнкү чыгарылышта ноокаттын Чештөө айылынан, Насир Нисанов айылдык аймагындагы Чештөө айылынан Мелис байдын алдындагы ушу чоң аты, бою 1,70тин тегерегиндеги жерде качканын маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу, машалла, мына Мелистен бир мүнөздөмөсүн, маалыматын сурайбыз. Мелис бай, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Көрүнбөйсүң го бу. Чоң ат экен, жаныбар. Мына, жакшысыңбы? Иштер жакшыбы? Машалла, машалла. Мелис, эми ат тууралуу маалымат берели. Кайсыл жактан келген? Ат ушу өзүнүн эле аты, жерде Жапар аты. Ноокаттын аты? Ноокаттын аты. Жапар абаңа 5 жаш. Жапар абаңа аты 5 жаш шунда? 5ке толду. 5 жаш. Анан сал семизирээк туруп туруп, көп кыйнабайбыз эми, бастырып эле. Бастырып көрсөтөбүз. Мына чатка аякты, аркасын, алдын бир сындаңыздарчы. Кана, ана, машалла, бери кайтарып кой, Мелис бай. Жашы ошондо эки асы? Жаңасы. Эки жаңасы, 4 жашар, 5 жашар. Жаңасы. Жанынан буту колдорун тартып коюң. Ушундай тур, ушул жерде бир айландырып, бир күндө бир элге зор кылып көрсөтөлү жана. Ана, караңыздар. Кандай экен кайман аты? Кайман аты коюу болот өзү. Алган адам. Алган адам. Бою канча чыгат, Мелис? Мен жогоруда 1,70 тегереги деп айттым, бирок. 75ке өлчөп алат. 75ке өлчөп алабы? 75ке өлчөп алат эми, 70тин үстү да анча эле. Келип көрүң эле жаныңыздын өзү. Мына эмне экен, зыян жокпу? Жок, ол тотчу жөн. Ат бийик экен, а? Бийик. Бийик ат экен, жакшы. Былтыры 1,74 эле да. Андан бери 1 сантиметр чоңойду деген. Мына кашкасын караңыздар, башка убакты бир сындаңыздар, көкүрөк мүчөнү караңыздар, иншалла. Туяктарында айып жок эмес? Жок, атта вообще айып жок. Мелис эми, Мелис эми, бою чоң ат экен. Бунун улагы кандай болду негизи? Улакка чабылганбы? Салына элек вообще, былтыры салынган. Былтыр салын чабылган. Былтыры салынып, как положено, ат үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн. Быйыл семиз, өзү тарбиялап, өзү суутуп алат. Кароого кандай, кароого? Кароого зор. Жоош? Жоош. Тээп түштеп. Жок, ондай өнөрү жок. Бул Россия жылкысы, эмес? Россия жылкысы. Россия. Бер сындаңыздарчы. Жеп ичинде айып жок. Айып жок. Машалла, машалла. Аттын картинкасы келип тур го. Картинка да. Канча дейсиз, Мелис бай? 400 деп атабыз, камы бар. 400 000 сом. Ошондо где-то 4700 болуп калабы? 4000. Кам болот. Кем болот, а? Ол баалашабыз. Дагы соодалашабыз. Ооба, сүйлөшөбүз. Мынакей, достор. Келишебиз. Келишебиз. Көрүңүздөр. Рахмат айтат кийин алган адам. Алган адам, а? Ооба. 400 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашам дегендер үчүн бир келип көрүңүздөр жеринен. Кыйнабадым. Бузулбай барсын ат. Баягы кыйнап бир жолу шалтагын чыгарбайын деп атам. Жакшы. Мен соодаңы берсин. Рахмат. Хап, иншалла. Соодалашып көрүңүздөр.